Мен сен мени алып кеткилечи. Ассалому алейкум, туугандар, эки президент кылгандар. Эртең менен ойгонуп, дароо эле туруп кетип, баарыбыздын эле көйгөйүбүз. Азыр 5 мүнөт деп атып уктап калабыз да. Ал эми бул видеодогу баланын үйүндө мындай көйгөй жок. Көрдүңөрбү? Супер, мега, пупер пародист экен. Бул баланын ата энеси эртең менен туруш үчүн будильник коюп убара болбойт. Анын ордуна бул бала өзү деле сабакка кечикпейт болуш керек. Керек болсо мындай короз килтейген бир айылды багат. Тамак ооруп калбаса эле. Эгерде бул бала мектептен же көчөдөн мушташкан атса, мындай учурда ким короз, ким тоок деп сурабай эле койт. Ансыз деле түшүнүктүү. А балким бул баланын ата энеси короз момпосуй сатып ишти. Же тоок багышат, же пародисттер. Иши кылса кайсыл жерде эмне кылып иштебесин, эртең менен жумушка таптакыр кечигишпейт. Кийинки видеону орустар тартыптыр Кыргызстандан. Көчөдө машина эмнегедир арты менен баратат. Вау! Такого я еще не видел. Я тоже не видел. Давай, давай, чувак. Здесь только налево. Да, налево, да. Ты же вообще офигеть. Я хочу это. Эмнеге мынтип айдап баратат болду экен? Балким айдоочусу мактанып атса керек. Карап турасың, арты менен айдайм азыр. Башка элдер алга, алга, алга деген уран менен жашаса, мунуку артка, артка, анан кичине солго. А, жок. Менимче бир блондинканын правага тапшырып жаткан кези. Как раз машинадагы кызыл экен. Же болбосо? Байке, эмне мени карап атасыңар? Карабагыла антип мени. Байке, такыр бетиңер жокмун. Такыр бетиңер жокмун. Ушун кантип болсун? Мен андай кыздар эмесмин. Мен силер менен баары бир таанышпайм, айтып коеюн. Баары бир силер менен таанышпайм. Эжинди мен аркага айдап бараткам. Эми достор, тартып аткандардын сөздөрүнө тиешели. Вау! Такого я еще не видел. Албетте таң калса болот. Кайдан жайдан бир машина пайда болуп, арты менен кетип баратса. Бирок мынчалык эмес. Вау! Я такого еще не видел. Давай, давай, чувак. Давай, давай, чувак. Давай, давай, чувак. Эркектердин стриптиз клубуна түшүп калгандай да. Вау! Такого я еще не видел. Давай, давай, чувак. Достор, эми ушул видеону артка түрдүрүп көрбөйлү. Давай, давай, чувак. Здесь только налево. Да, налево, да. Ты же вообще офигеть. Соңунда айтарым, бул деген Кыргызстан. Вау! Такого я еще не видел. Достор, негизи кичинекей балдар 5 мүнөткө тынчып калса, демек бир баленин ичинен чыгып аткан болот. Ты что там делаешь? А? Ты что здесь делаешь? Быстро положил обратно. Отуруп алып технично винодон бастырып атат. Ты что там делаешь? А? Ты что здесь делаешь? Быстро положил обратно. Бул бала чоңойгондо винолордун дегустатору болот. Эми кармалып калгандагы кебетесин карагыла. Өзүнчө эле бактылуу балакаяга көп нерсе жетишпейт. Закуска, кальян, кыздар, анан горшок. Эми атасынын реакциясын карагыла. Ты что здесь делаешь? Быстро положил обратно. Сейчас увидит бабушка и получит по жопе. Ты что здесь один сидишь и пьешь вино? Өзүң жалгыз ичип атасыңбы? Мени чакырып койсоң болбойбу? Бала деле эмессиң ушу сен. Биротоло башынан сылап, азаматсың, уланта бер деп койбойбу? Атасы кыргыз болгондо чогуу отуруп ичмек. Тамаша, тамаша. Өпкөсүн сүзүп колуна карматмак. Сейчас увидит бабушка и получит по жопе. Эми уккула, 5 мүнөттөн бери карап туруптур. Как чуть-чуть? Я уже 5 минут слежу за тобой, ты все пьешь. 10 мүнөттөн кийин келсе болмок да, бутуна тура албай калганда. А жок, бир сааттан кийин уктап өчүп калганда. Таптакыр эле 20 жылдан кийин келсе болмок да, баласы алкаш болуп, ичип, короче, бомж болуп кеткен. Сейчас увидит бабушка и получит по жопе. А? Ты что, здесь один сидишь и пьешь вино? Ой, мне. Орус оюндагысын кылат деген ушул. Кийинки видео оперативдүү тартылган. Башкы ролдо бир кыз, анан үч сөз. Иши кылса, давайте будем посмотреть. Хорошо, пусть посидит дедушка, мен сени таштап кетпейм. Я тоже буду посидеть. Я тоже буду. Я тоже. Асай, коркпочу. Я тоже буду посидеть. И ушинтип орус тилин булгап, иштин чоо жайы мындай. Милициялар бул кыздарды ала качышыптыр. Анан ал отурбайм деп атыптыр. Анан тиги кыз келип Я тоже буду посидеть. Тамаша, тамаша. Эми бир жаман нерсе кылып койгондур бул кыздарчы. Бирок ушинтип орусчаны кыйрап эле койсо болмок. Хорошо, пусть посидит дедушка, мен сени таштап кетпейм. Я тоже буду посидеть. Же болбосо булар милициялар менен отурушка бараткан. Анан баары кашайып, нан алганды унутуп калыптыр. Хорошо, пусть посидит дедушка. Сейчас я за хлебом сбегать, потом. Я тоже буду посидеть. Стоп, стоп, стоп! Жөжөшка дейт, э? Жөжөшкасы ушундай болсо, анда короз менен тоок кандай? Ичкем мен. Ичкем, Ягуар ичкем. Бир бутылка Ягуар ичкем. Вай, йо! Бул видеонун уландысы бар турбайбы? Кептин баары Ягуарда экен. Жаңы эле айтпадымбы? Ягуар ичип алыптыр. Ичкем, Ягуар ичкем. Бир бутылка Ягуар ичкем. Ошондо элестетип көрөлү, мындай фантазия кылып көрөлү. Ушул кыз үйүндө. Ай, кызым, бас, чай ич. Же бир нерсе ичип алдың беле? Ичкем, Ягуар ичкем. А балким бул кыз баарын ичип көргөндүр. Арак ичтиң беле? Ичкем мен. Пиво ичтиң беле? Ичкем мен. Бензин ичтиң беле? Ичкем мен. Дагы эмне ичтиң эле? Бир бутылка Ягуар ичкем. Мына, достор, иши кылса, Ягуар ичпегиле. Ягуар ичкенден кийин жөжөшка да көрүнөт, орусча да сүйлөйсүң, анан Я тоже буду посидеть. Достор, бул Ой тобо долбоору болду. Менин атым Актан. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу видеолор болсо, бул дарекке жөнөтсөңөр, биз ыраазы болобуз. Ошо.